86 досторубуз ушул жерде баардыгыбыз жамаатыбыз менен келип, атайын ынтымагыбыз бар эле. Мына көпчүлүк 86 жылкылар күчөлүп, анан атайын ушул сизге мына атайын концентраттарды алдык, Бишкектен балдар берип жиберишти. Моундай маска, баганандай эме, температура текшерген ушундайларды алып беришти. Бул вообще биздин 86 жылкы балдардын атынан. Эми мунун пайдасы ташка тийсин деп калат. Ошентсе дагы биз ушу Алай элинин баягы ооруп жатпайбы, биздин бир боор туугандарыбыз, ушуларга шыпаасын берсин, эч ким оорубасын. Ушу Алай элибиздин, ушу досторубуздун атынан ушу сиздердин баягы күнү түнү иштеп атасыздар, сиздерге ыраазычылык. Дайыма ушул биздин Алай элибизде жана ошондой эле Кыргызстаныбызда ушул оору апат жоголуп, Кыргызстан ушундай биз досторубузга окшогон жигиттер, агаларыбыз, инилерибиз жардам берген болсо, анда Кыргызстаныбыз өнүгүп өсөт. Ошого сиздерге ыраазычылык. Ушуну кабыл алып коюңуздар, ошол бизден. Эми рахмат, баягы өзүңөрдөн чыгып атат да бул нерсе, туура, ушул жүрөктөн чыгып атат да. Мындай айтканда, ушу жардам берели. Мисалы үчүн, биз бир дагы бирөөгө мынаны алып бер деп айткан жокпуз. Ар кимдин өзүнүн ар жагынан неметип атат да. Ошон үчүн рахмат айтам менчи. Ушул силер эми ситуацияны көрүп атасыңар да. Эң баягы Гүлчөнүн борбору, ушул Ала аймактык ооруканасында эң акыбал оорлошуп келип атат. Чынындачы, азыр бир 50-тен ашып кетти да. Баягы үйүндө дарыланып, өтүшүп кетип келгендер көп да. Анан эми ошого чынында мына силер алып келген кислородный концентратор деп коет, мына. Ингалятор, сиз айттыңыз. Маска, ошол маскаларды алып келип атасыңар. Ушул медиктердин атынан силерге ыраазыбыз, чоң рахмат айтабыз. Анан дагы бир кошумча нерсе: эртең дагы кичине балдарыбыз успеть этпей калган, дагы ынтымагыбыз бар эле. Баягы айтып атсыңар, эртең дагы поликлиникага бере турган дагы эмелер бар эле. Аны эртең өзүнчө дагы эме менен тапшырабыз, Кудай буюрса. Сиз ушуну кабыл алыңыз, биздин атыбыздан ушу болсун, 86-жылкылардын. Бул силердин бергениңер эмеде калбайт, историяда калат, мындай айтканда, тарыхта. Азыр комиссия бар, жети адам, ошолор жазып, эртеге бүт, айттым го, бул история да. Бул эртеге унутулуп калып, болду деген эме болбойт да. Рахмат сиздерге. Кичине акча дагы эме кылдык эле, ошонун атынан берип койсок, балдардын атынан болсо депчи. Ойло, мына союздарды алып келип атасыңар, ушул жерде жаткан ооруларга деп, ушул жерде иштеп аткан медиктерге депсиңби. Ушул рахмат, ушу силерге узун өмүр каалайбыз, ден соолугуңар чың болсун. Ушу элге колуңардан келген жакшылыктарды кылып жүрө бергиле. Дагы бир жолу ыраазыбыз, рахмат, чоң рахмат айтабыз. Жакшы болуп кетсин. Жакшы болуп кетсин.